Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыев судьялардын ишинин сапатын кесиптик баалоо маселесине арналган кеңешме өткөрдү. Кеңешменин жүрүшүндө судьялар кеңешинин төрайымы, Жогорку соттун судьясы Аида Сейдакматова Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун судьяларынын ишинин сапатын кесиптик баалоо боюнча комиссия жөнүндө жобо тууралуу кеңири маалымат берди. Талкуунун жүрүшүндө Медербек Сатыев белгилегендей, судьялардын ишинин сапатын кесиптик баалоо формалдуу процедура катары да, басым көрсөтүүчү курал катары да кабылданбашы керек. Ал биринчи кезекте судьяларды колдоонун, алардын күчтүү жактарын аныктоонун, ошондой эле кошумча билим берүү жана квалификацияны жогорулатуу зарыл болгон багыттарды тактоонун механизми болушу зарыл. Эскерте кетсек, өткөн жылдын декабрь айында судьялар менен болгон жолугушуулардын жүрүшүндө Медербек Сатыев кесиптештеринин көңүлүн жаңы мыйзам кабыл алынгандыгын жана сот адилеттигин камсыз кылуудагы талаптар күн санап күчөй тургандыгын айткан.